Биз азыр 3510 киловольт Ош 2 көмөк чордонунда турабыз. Бул көмөк чордону мына жака Кызыл Кыштак айыл өкмөтүн, бул жагы Шайыт Түбү, бул жагы Наримандын жарымын, анан мына Достук чек ара жакты электр энергиясы менен камсыз кылат. Бул жерде азыр бүгүнкү күндө күз кыш айларына даярдык кызуу жүрүп атат. Күндүн ысыгына карабай балдарыбыз иштеп жатат бул жерде. Бүгүн ошо трансформаторду 16 миңдик кубаттуулуктагы трансформаторду ремонт кылып атышат балдар. План боюнча ушул июль айына пландаштырылган эле, азыр июлдун бир 25теринде график боюнча ремонт иштери бүтөт. Буюрса, толук кандуу элди неме менен, электр энергиясы менен камсыз кылабыз.